Үзефірде жаңалықтар, студияда Мантур Төребаев, саламатсыздар ба? Үкімет үйіндегі мағлұмат жиында саламаттық сақтау министрінің орынбасары Нұрболат Үсенбаев жарандарды санитардық ережелерді сақтап, бетқап тағынып жүруге шақырды. Аның айтымында учырда өлкеде эпидемиологиялық ахуал қорқыныш бойынан қалуда. Статистика азайғаны байқалғанымен бүгінгі күні 5,5 мыңдай адам дараланып, дағдылы бұл індетпен күресіп жатады. Эпидемияға қарсы шараларды тоқтатпай, санитардық талаптарды атқарушымыз керек. Қайдыгерлікпен қарай, әрбір жаран өзінің жарандық міндеттерін атқарса жақсы болады деп білдірді Үсенбаев. Эпидемияға қарсы шараларды көріп тұрушымыз керек, санитардық талаптарды атқарып тұрушымыз керек. Анкені бұл елдің арасында дағылы бұл індет жайылып тұрып жатқандарын өзіңіздер көріп тұрасыздар. Өткен ақырқы сутканың ішінде бұл елдеттен қаза болғандар қатталған жоқ. Біздің берген кеңестерді ұғып қойған тура болар. Эпидемиологиялық қырдал толық тұрқташқанға чейін Борбор қалада айрым тармақтардың ішмердігіне қарата чектеулер күшінде болады. Бұл туралы Бішкек шаһарының вице-мэрі Виктория Мазгачева білдірді. Аның айтымында учурда қоғамдық транспорт таңғы 7-ден түнгі саат 11-ге чейін іштеп жатады. Әлеме күндізгі саат 11-ден 14:00-ға чейін оналарда дезинфекциялау іштері жүргізілуші керек. Ири сода борборлары жана кафе ресторандар 7-ден түнгі 12-ге чейін, базарлар кешкі саат 5-ге чейін іштеп жатады. Бүгін түн тарта қаладағы ақырқы стационар жабылды, бірок шартқа жараша аларды ачуға даярдық көрілді. Ошондой эле быйылкы жаңы окуу жылынын эреже тартиптери өзгөрдү. Мектептер быйыл 1-чи класстын окуучуларын гана кабыл алат. Калган класстарга сабак онлайн түрүндө башталмакчы. Ар бир билим берүү мекемелерине санитардык гигиеналык талаптарды так сактоо тапшырылды. Вице-мэр ошондой эле 31 август өлкөнүн эгемендүүлүгү күнүнө карата өтө турган иш-чаралар тууралуу маалымат берди. 31 августа 2020 года на площади Алатау состоится мероприятие по случаю Дня независимости Кыргызской Республики. 31 августа Борбордук аянтта эгемендүүлүк күнүнө арналган иш-чара президенттин катышуусунда өтөт. Эпидемиологиялык кырдаалды эске алып, элдик сайрандоо болбойт. Массалык иш-чаралар өтпөйт. 22:00 Борбордук аянтта салют атылат. Ал эми 30 августа шаардыктарды Адинай сейил багында өтүүчү чуркоо марафону чакырабыз. Президент Сооронбай Жээнбеков социалдық, экономикалық, интеллектуалдық және мадани потенциалын өнүктүрүүгө олуттуу салым кошкондугу кесиптик ишмердүүлүгүндө чоң жетишкендиктерди үчүн ошондой эле эгемендүүлүк күнүнө карата Кыргыз Республикасынын мамлекеттик сыйлыктары менен сыйлоо жөнүндө жарлыкка кол койду. Биринчи даражадагы Манас ордени менен Дүйшө Кудаяров, Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын госпиталдык педиатрия кафедрасынын башчысы, Кыргыз Республикасынын улуттук илимдер академиясынын академиги. Экинчи даражадагы Манас ордени менен Мамбет Мамакеев, Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын госпиталдык хирургия кафедрасынын профессору, Кыргыз Республикасынын улуттук илимдер академиясынын академиги. Омор Султанов, акын, коомдук ишмер. Үчүнчү даражадагы Манас ордени менен Кемел Ашыралиев, коомдук ишмер. Данк медали менен Салия Жолдошова, пенсионер. Мамыржан Рахимов, Баткен шаарынын мэри. Ахматжан Рахимов, Карасу балдар өспүрүмдөр спорттук мектебинин эркин күрөш боюнча машыктыруучусу, Рая Султаналиева, Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин илимий иштер жана тышкы байланыштар боюнча проректору. Мындан сырткары Кыргыз Республикасынын эл артисти, эл жазуучусу, эл акыны жана эмгек сиңирген артист деген ардактуу наамдар бир катар өз тармагында үзүрлүү эмгектенген инсандар татыктуу болушту. Аны менен катар сыйлык алгандардын арасында мыкты юрист, экономист, мугалим, дарыгер жана башка кесиптердин ээлери бар. Борбордо мугалимдердин август конференциясы болуп өттү. Анда өлкөнүн билим берүү жана илим министрлиги 2019-2020 окуу жылынын жыйынтыгын чыгарып, кийинки окуу жылындагы пландар талкууланды. Учурдагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу иш-чарага өлкөдөгү мугалимдер онлайн форматта катышты. Билим берүү тармагы аралыктан окутууга үгүтүүсүз жерден өтүп, учурда тармак санариптешүүгө карай жакшы көрсөткүчтөргө жетти. Анын аракеттердин натыйжасы катары электрондук билим берүү ресурстарынын маалымат базасы өркүндөтүлүп, 1,5 миңге жакын видео сабактардын материалдары жазылды. Сабактарды сапаттуу өтүү үчүн санарип мугалим сынагы болуп өттү. Максаты өлкөдөгү мугалимдердин санариптик билимин жогорулатуу жана өркүндөтүү.
Өткөн жылы эки чоң мультимедиалық ресурс оқу порталында болгон сайттарды, болгон жанағы оқу ресурстарын жайғаштырсақ, бұл аны дағы байыттық. Бұл дағы 1-ші класстан 11-ші класқа чейін ар бір предмет бойынша даяр тапшырмалар, даяр тесттер, даяр аудио-видео материалдар. Оқушылар да қолданса болат, мұғалімдер да қолданса болат, ата-енелер да қолданса болат. Ошондой дағы 50 жаңы оқу ресурсын ошол жерге жайғаштырдық. Жаңы оқу жылында 1-ші класстар ғана мектептен білім алышат. Қалған класстардың оқушылары аралықтан оқуйды. Бирок мектептен босоғысын аттаған жеткіншектерге білім күнінде салтанаттуу линейка уюштурулбайт. Білім беру жана илим министрлигинин адистери тарабынан түзүлгөн ийкемдүү графике ылайык сүйүктүү Кыргызстаным аттуу гана 1-ші сабақ өтүлөт. Кичинекей бөбөктөрдүн мектепке даярдыгы менен Кыял Шершеева таанышып келди. Мектепке баруу Назалия Нуркамилова чыдамсыздық менен күтүүдө. Оқуу куралдарын, портфелин жана кийимин алдын ала бир ай мурда даярдап койгон. Эми ата-энесин уят кылбай жакшы окуй турганын айтат. Мен 1-ші сентябрда аябай күтүп отам. Мектепке баруум келтат. Жакшы окуум келтат. Кызынын көп тилде эркин сүйлөсүн жана терең билимдүү болуусун каалаган апасы көп мектептердин ичинен калаадагы чет тилдерге өзгөчө басым жасап окуткан Токтогул Сатылганов атындагы номер 69 гимназияны тандаган. Келечекте эми канча тил билсе ошончо эркин болот, ошончо элдин маданиятын, тарыхын билет дегендей ошол Кыргызстан эми көп нерсени үмүт кылып турабыз буюрса. Мектеп бул баланын келечегин башталышы эмеспи? Анан мектеп босогосун аттоо бул келечекке кадам таштоо да. Демек ал күн ушу ата-эне үчүн да, бала үчүн дагы мындай жашоодогу эң жоопкерчиликтүү учурлардын бири болуш керек. Ошон үчүн биздин даярдыгыбыз буюрса аябай жакшы. Ошо менен катар сүйүнүп атабыз, толкунданып атабыз, чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Азалия тандаган билим уя быйыл 1-ші класска 280 окуучу кабыл алат. Негизи 4 класска бөлүнө турган окуучулар эми жугуштуу тумоонун себебинен аралыкты сактоо максатында 8 класска бөлүштүрүлдү. 2 группага бөлүп, анан кийин зигзаг отургузуп, башкача айтканда аралыкты сактоо менен окуталы деген ой менен абдан даярдыктарды көрүп жатабыз. Класстарды комплектовать этип, класстарды мүмкүн болушунча 1-ші класстын окуучуларына абдан шарт түзүп, ылайыктап, ошо жүгүртмөлөрүн түзүп, эн аталар менен азыртадан байланышта болуп, китептер таратылып уже бардыгы ордуна келди азырынча. Башталгыч класста билим пайдубалынын бекем түптөлүшү билимдүү болуунун башаты. Мындан улам мугалимдер 1-ші класстын окуучуларына өзгөчө көңүл бөлүп, терең билим берүү үчүн шарттарды түзүп берүүдө. 1-ші класстарда окутуу шарттары мугалимдердин август конференциясында да айтылды. Весь алгоритм состоит из очень четких конкретных инструкций. Билим берүү жана илим министрлиги 1-ші класстарга мыкты шарт түзүп берүү үчүн бардык аракеттерди кылып жатабыз. Алар үчүн ийкемдүү график түзүлгөн. Класстык бөлмөлөрдө да 1-ші класстар үчүн жетиштүү. Алар шахмат түрүндө отургузулат. Менимче алгоритм менен да ата-энелер баары тааныштуу болуш керек. Анда баары так жана даана жазылган. Мектепте санитардык нормалардын баары сакталат. Келечектин отун жандырган билим уялардын босогосун 1-ші жолу жалпы республика боюнча 156 миңден ашык окуучу аттайт. Алардын окуу көндүмдөрү калыптандырылбагандыгын эске алып, жаңы окуу жылынын 1-ші чейрегинде менчик формасына карабастан, республиканын бардык жалпы билим берүү уюмдарында 1-ші класстарды окутуу салттуу негизде жүргүзүлөрүн билим берүү жана илим министрлиги билдирет. Кыял Шаршеева, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24. Малды бордоп семиртүү үчүн байытылган же экструдир жем чыгарган чакан цех Кан шаарында иште баштады. Ишкер цехти ачуу үчүн кепилдик фонддун көмөгү менен айыл банктан насыя алган. Анын айтымында мындай жем менен мал байлоо убакытты да каражатты да үнөмдөйт. Аралбек Абдырасулов буга чейин койду бордоп семиртип сатчу. Ал үчүн тоютту көп камдап тонналаган арпа же буудай даярдачу. Азыр болсо мынаундай байытылган жем даярдай турган тегирмен сатып алды. Арпа, буудай жана жүгөрүнүн аралашмасынан даярдалган экструдер жем мал байлоодо өтө натыйжалуу. Себеби сиңимдүүлүгү жогору жана мал бат семирет. Жөнөкөй буудай арпа жүгөрү данын майдалап туруп малга бергенде 55-60% сиңет, калганы навозго кетет өзү шарт боюнча. Анан муну болсо бул
аппараттан өткөргөндөн кийин мунун сиңимдүүлүгү 95% чейин жетет. Мисалы үчүн 100 тонна тоют даярдасаң, мындан өткөрсөң 200 тоннанын күчүн берип калат да. Анан алдагы дыйкан үчүн, фермер үчүн чоң эле жакшылык болот да. Ишкер буга чейин интенсивдүү мал чарбачылыгы менен алектенчү, башкача айтканда чакан аянтка көп сандагы малды бордоп семиртип сатчу. Анын короосунда байланган койлор Тажикстан, Өзбекстанга чейин тирүүлөй жана экспортко кетет эле. Мурда да малды бордоп семиртүүдө байытылган жем колдончу, бирок жем даярдаган аппараты кичинекей болчу. Азыр болсо кепилдик фондун жардамы менен чоң тегирмен сатып алды. Былтыр ушу айыл банк менен ушу гарантийный фонд экөө сүйлөшүп Айыл банктан 4 миллион алгам ошол. Анан ошонун 2 миллионун оборудованияга, 2 миллион сырьёго деп. Оборудованияга 8% менен берди. Сырьёго деп 10% менен. Аралбек Абдырасулов экструдер жем менен бордоп семиртүү ыкмасын өлкөдөгү бардык дыйкан фермерлер колдонсо дейт. Жакында атайын уруксат кагазын алып экструдер жемин сатыкка чыгарат. Ал эми кепилдик фонду сындуу каржы мекемелери бул сыяктуу айыл чарба долбоорлорун каржылоого дайым кызыктар. Биринчиден дыйкан фермерлерге ыңгайлуу шарт түзүлүүдө, экинчиден эт аздыктарынын экспортуна жол ачылат. Жакын арада биз дагы бир чоң проект ачып атабыз. Бизге капиталга берилген улуттук банктан акча каражат бар. Аны болсо бир эме приоритеттик тармагы бул интенсивдүү мал чарбаны көбөйтүү боюнча. Анан эми ишкерлерге айтып коем, биз муну болсо баштадык. Биздин президентибиз жана өкмөтүбүз алып атканда антикризистик пландардын бир тармагы. Мен ойлоп атам, ушу бул проекттин артынан биздин дагы айыл чарба, мал чарба тармагы дагы жакшы өнүгүп кетет. Ишкер каржы мекемелеринен насыя алууда долбоор жазууга жана аны так аткарууга көңүл буруу керек дейт. Алынган каражатты өз багытында пайдаланса гана долбоор жемишин бере турганын белгилейт. Амантур Шергазиев, Эчен Турабыкеев, Алатоо 24. 1 май райондук соту Койташ окуясы боюнча жараянды карап, кийинки отурумду 2 сентябрга белгиледи. Сотко камакта отурган айыпталуучулардын баары келип, бирок адвокаттардын биринин келбей калганына байланыштуу жараян жылдырылды. Буга чейин 3 териштирүүдө абакта кармалган айыпталуучулар сотко жеткирилбегендиктен жараяндын мөөнөтү улам артка жылып келген. Коронавирус пандемиясына байланыштуу сот онлайн өтүп, өткөн аптада аны кайра кадимки тартипте өткөрүү тууралуу чечим чыккан. Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерлери баңгизаттарды мыйзамсыз даярдоо жана аны таратууга тийиши бар шектүүнү кармашты. Бул тууралуу ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Аталган кызматтын өкүлдөрү баңги каражаттарын камтыган өсүмдүктөрдү мыйзамсыз өстүрүү менен алектенген жарандарды аныктап, ага бөгөт коюу операциясын жүргүзгөн. Бишкек шаарында жайгашкан үйлөрдүн биринен өсүмдүк жана жарым синтетикалык өнүмдөгү кара куурай, марихуана, героин заттары табылды. Андан сырткары чегүү жабдыктары, муштуктар, кальян жана шприцтер да бар. Банги каражаттарынын жалпы салмагы 4 килограмм 686 грамм. Шектүү катары Бишкек шаарынын тургуну кармалды. Учурда кылмышка тиешеси бар башка жарандардын өздүгүн тактоо жана тергөө амалдары жүрүп жатат. Абактагы жарандарды жумуш менен камсыз кылуу багытында жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын номер 2 жана номер 3 түзөтүү абактарында тигүү цехи менен өтүк тигүү өндүрүшү ачылды. Эл аралык уюмдардын колдоосу менен ачылган ишканада абакта жазасын өтөп жаткандар жумуш менен камсыз болушат. Бул алардын психологиялык жактан калыптанышына жана мөөнөтү бүткөндөн кийин коомго аралашуусуна оң таасирин тийгизет. Буга чейин номер 2 аялдар колониясында набайкана ачылган. Учурда набайкана күнүнө 1200 нан, айына 36 000 даана нан өндүрөт. Мекеме өзүн нан менен камсыздалат. Андан тышкары продукция жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын көзөт жана кароол департаменти, аба күчтөрүнүн коргонуу аскерлерине, ошондой эле номер 19 мекемеге сатылат. Мындан сырткары бут кийим тиккен цехте учурда бут кийимдин 4 түрү чыгарылат. Бишкекте 30 август күнү веложарыш өтөт. Бул тууралуу шаардык мэриядан кабарлады.
Жүрүш эртеңменки саат 9-да жаңы ачылган Адинай паркында старт алат. Веложүрүшкө катышкандар Ортасай конушуна чейин Айтматов көчөсү менен өйдөө көтөрүлүп, кайра Байтек Баатыр, Токонбаев көчөлөрү менен старт чекитине келишет. Жүрүштүн узундугу 10 километрди түзөт. Катышуучулардын коопсуздугу үчүн 1,5-2 метрлик аралык сакталып, жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын бир унасы жана тез жардам коштоп жүрөт. Бул жана башка жаңылыктар менен Алатоо 24 мобилдик тиркемебизден ушундай эле КТРК KG сайтында таанышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүл буласын, саламатта болуңуздар.